Ассалому алейкум, туугандар. Суроо да битте: мен кышкы права алышым керекпи же аба эле коюп минсем боло береби? Менин правам жазгы да, футболка түшүп алгам. Правамда футболка менен турам да. Ошону билгендер барбы? Алейкум ассалам, жакшысыңарбы? Мына, права алчу адам неме кыл, зимний права аласың, ГАИ тосто неме иш берет эми сага. Зимний права алып ал. Шарф менен түшүш керек, э? Шарф менен түшсөң, ошол жакшы. Праванын всесезонный болот, ошону эле алып алсаң, праваңын аркасына категориясын бастырып аласың, всесезонка деп. Ошондо могулар тамашалашып атырбы же чындап эле зимний права алыш керекпи? Меники да футболка.